Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров 10 ноябрда Түлүк шаар комплексинде түрк мамлекеттеринин уюмунун башчыларынын саммитинин 9-чу жыйынына катышуу үчүн Өзбекстан Республикасынын Самарканд шаарына келген мамлекет башчылары менен бирге сый тамакка катышты. Жогорку даражалуу меймандар үчүн Өзбекстандын президентинин атынан расмий кече жасалды. Түрк элдеринин маданий ар түрдүүлүгүнө арналган концерт болду. Программада түрк географиясынын салттуу маданияты менен музыкасын чагылдырган номерлер камтылган. Üstüzdögü жылдын январ-октябрь айларында ички дүн продукциянын көлөмү алдын ала эсептөөлөр боюнча дээрлик 689 миллиард сомду түздү. Бул тууралуу Улуттук статистикалык комитеттин төрагасынын орун басары Бакытбек Шакенов брифингде билдирди. Анын айтымында 2021 жылдын январ-октябрь айларына салыштырмалуу көрсөткүч 7% өскөн. Ички продукциянын өсүшүнө тейлөө тармагындагы сооданын көлөмүнүн өсүшү таасир эткендигин белгиледи. Ички дүн продукциянын түзүмүндө эң чоң үлүш тейлөө чөйрөсүнө 45%, өнөр жайдын үлүшү 18%, айыл чарбасы 14%дан ашык жана курулуштун үлүшү 7%га жакынды түздү. Кумтор генин иштетүү боюнча ишканаларды эсепке албаганда үстүбүздөгү жылдын январ-октябрь айларында ички дүн продукциянын көлөмү 641 миллиард сомдон ашыкты түзүп 5%га өстү, деди Шакенов. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алуу жана Кыргыз Республикасынын жарандыгынан чыгуу жөнүндө жарлыктарга кол койду. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан кабарлашты. Анын ичинен 2370 адамды Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алуу жөнүндө 5 жарлык бар. Алардын көбүн тарыхый мекенине кайтып келген этникалык кыргыздар түзөт. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын жарандыгынан чыгуу жөнүндө президенттин бир жарлыгы 360 адамга, жалпы 2730 адамга өтүнүч келтирилген. Буум Капчыгайындагы жол кырсыгынын кесепетинен ырчы Бекжан Темирхан каза болду. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугунун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, жол кырсыгы 11 ноябрга караган түнү саат 22:30 Бишкек Нарын Торугарт унаа жолунун 118 чакырымында орун алган. Кырсыктын кесепетинен унаа оодарылып, болжол менен 100 метр бийиктиктеги жардан кулап кеткен. Алдын ала маалыматтар боюнча Мерседес унаасынын айдоочусу УУЛТ рульду башкара албай калган. Алган жаракаттарынан улам айдоочу Кемин райондук ооруканасына жаткырылган. Ал эми унаанын ырчы Бекжан Темирхан жүргүнчүсү окуя болгон жерде каза болгон. Учурда экспертизалар дайындалып, окуянын чоо жайы такталууда. Бишкектеги самбо боюнча дүйнө чемпионатына 51 өлкөнүн өкүлдөрү келди. Бул тууралуу Бишкектеги маалымат жыйынында эл аралык самбо федерациясынын президенти Василий Шестаков билдирди. Анын айтымында алдыдагы мелдеште 500дөй спортчу күчүн сынайт. Мурунку дүйнө чемпионатын 20 миллион адам көргөн. Ошондой эле самбонун өнүгүүсүнө Кыргызстандын жардамы чоң. Анткени силердеги кыргыз күрөш бар эмеспи? Самбого айрым ыкмалар ошондон алынган. Кыргызстандагы спорттун бул түрүнүн түзүүчүсү катары өзүн эсептей алат, деди Шестаков. Эскерте кетсек, Бишкектин Газпром ден соолукту чыңдоо борборунда 11-13 ноябрь күндөрү алгачкы жолу самбо боюнча дүйнө чемпионаты өтүүдө. Чемпионаттын байге фонду 231 миң долларды түзөт. Ал эми Кыргызстандын атынан дүйнө чемпионатына 21 спортчу катышат. Социалдык тармактарда Бишкектин борборундагы массалык мушташ боюнча видео тарады. Шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, милицияга Жеңиш аянтында азият түспөлүндөгү белгисиз адамдардын ортосунда жаңжал чыккандыгы тууралуу билдирүү түшкөн. Бул факты Бишкектин Свердлов райондук ички иштер башкармалыгында каттоого алынып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталган. Учурда Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери мушташка катышкандардын бардыгын аныктоо боюнча издөө иштерин жүргүзүп жатышат, деп айтылат маалыматта.